23 жаштагы Назыралы уулу Исрадин Баткендеги 7707 аскер бөлүгүндө кызмат өтөп жатканына бир жылдан ашты. Ал Ош облусунун өзгөн районунан келип мекен алдындагы ыйык милдетин аткарып жатат. Катардагы жоокер мекен чегинде ата мекенин коргоп жатканына сыймыктанат. Патриоттук сезими күч болгон Исрадин мекенди коргоо ар бир жигиттин парызы деп эсептейт. Анын айтымында катардагы жоокерлер бир жыл 2 ай кызмат өтөшөт. Ал эми эрки күч жигит аскердеги кызматын андан ары дагы улантып мекен үчүн кызмат кылууга бар күчүн жумшайт. Негизи биз Катарда жоокерлер бир жыл 2 ай кызмат өтөбүз. Андан ары контракт негизде калсак болот. Контракт негиз бул 3 жылга контракт түзүлөт. Ошондо айлык маянанын негизинде калып кызмат өтүшсөк дагы болот. Ал эми каалабагандар кетсе да болот 1 жыл 2 дейин. Мен азырынча чече элекмин. Бирок калууга ниетим бар. Эгерде ата энем, үй бүлөм ыраазылыгын берсе. Февраль атамекенди коргоочулардын күнүнө карата Баткен шаарындагы 7707 аскер бөлүгү майрамдык иш-чара өткөрдү. Иш-чаранын жүрүшүндө 3 команданын катышуусунда Жокер Обону аталышындагы кароо сынак болуп өттү. Сынактын жүрүшүндө жоокерлер оюн зоок уюштуруп, ыр, би, манас айтуу менен күч сынашты. Бизге буга чейин баягындай майрам күндөрүнүн алдында дайым пландар келет. Жоокер Обону деген көркөм кароо сынак өткөрдүк. Бул жерде ошону менен эле биргеле 23 февраль мекен коргоочулар күнүнө туш келгендиктен ошонун негизинде бүгүнкү кароо сынагыбызды өткөрдүк. Негизинен кароо сынакта 4 команда катышышыбыз керек эле. Бир командабыз лейлектен кичине азыр кызматка жараша кичине келе албай калды. Анан азыркы учурда 3 командабыз катышты. 3 команда азыркы учурда мынакей жакшы даярдыктарды көрсөтүшүп атат, жакшы ийгиликтерди жетишип, Кудай буюрса мынакей азыр жыйынтыктар дагы чыгып калды. Ата мекенди коргоо ар бир эр жигиттин милдети. Өзгөчө соңку жылдары аскердик кызматтын кадыр баркы жогорулап, өзгөчө жаштардын мекенге болгон сүйүүсү күчөп, аскерге кызмат өтөөнү каалагандар көбөйгөнү байкалууда. Ал эми учурда мекен чегин коргоп, өлкөнүн бүтүндүгү үчүн кызмат кылып жаткан аскер кызматкерлери мекенди коргоп жаткандарына сыймыктанышат. Жалпы форма кийген кыргыз куралдуу күчтөрдүн жоокерлерине, аскер кызматкерлерине, прапорщиктерге, сержанттарга, офицерлерге баарыңыздарды келе жаткан 23 февраль ата мекенди коргоо күнүңүздөр менен чын дилинден өзүмдүн атынан жана 7707 аскер бөлүгүнүн атынан чын дилинен куттуктап өтөмүн. 23 февраль ата мекенди коргоочулар күнү. Бул датага карата жыл сайын облус аймагында майрамдык иш-чаралар уюштурулуп, мекендин баркы, мамлекеттүүлүктүн бүтүндүүлүгү даңазаланып, жаштардын патриоттуктукта тарбиялоо багытында өзгөчө көңүл бурулуп келет. Шарлота Ишматова, Жоробек Куанычбек уулу.